Ак калпагын кийип бата берген аксакал эличекчен энелер Маман айылында өткөн Нооруз майрамынын көркүн ачышты. 7000ден ашуун калкы бар Октябрь айыл аймагынын тургундары үчүн өзгөчө майрам. Ар бир айыл ак өргөсүн көтөрүп, дасторконун түркүн тамак ашка толтурушкан. Биз Жолгобот айылынан келдик. Бул Ноорузга мектеп жамааты даярдандык. Бул жерге эт азыктары, сүт азыктары, башкача айтканда кыргыз элинин улуттук тамак аштарын даярдадык. 47 номинациядагы тамак даярдап келдик. Ошондой эле бул жерде айтып кетсек, кара буурдак, беш бармак, казы карта, чучук, нан азыктары, ошондой эле суусундуктар, боорсок, нандын түрлөрү ушуларды даярдап келдик. 4 айылдын ынтымагы кылып, жыл жаңырып Нооруз болуп аткандан кийин ушу Нооруз майрамын Маман айылына уюштуруп өткөзүүнү туура чечтик. Себеби быйылкы жыл өзүңүздөр билесиздер, жергиликтүү кеңештин шайлоосу да болот. Ошон үчүн шайланып келе турган депутаттарыбыз да эл үчүн кызмат кылышын, ушул айыл өкмөттүн өсүшүнө чоң жардам берет деп, элибизди ынтымакка чакырып, Ноорузду бүгүн ушу Маман айылында өткөзүп атабыз. Айыл ичинде ынтымак жогору, кандай гана иш-чара болбосун улуу кичүү биригет. Аталардын накыл сөзүн, энелердин көрөнгөлү көөнөрбөс салттын улаганын жаштарга айта жүрүү негизги максаттардын бири. 4 айыл биригип, мынакей ушу Маман айылынын ортосунда Нооруз майрамын майрамдап атабыз. Элибизге тынчылык, бакубат турмуш, элибиз, жерибиз жакшы өнүгүп, өсүп, президентибиз жакшы мамиле жасап атат. Ар бир айылдан боз үйлөр тигилип, өзлөрүнүн мурунку илгерки каада салттарды кармап, илгерки элечекти, үкү тебетейлерди, ошондой эле башка буюмдарды кыргызыбызда сакталып келген, ошолордун баарын элге кеңири жайылтуу үчүн элибизде жакшынакай Нооруз майрамы өтүп жатат. Нооруз майрамы бул мен ойлойм кыргыз элине жакшылыктарды каалап кетем. Кыргыз элибизде тынччылык болсун, элибиздин баардыгы ушу бүгүнкүдөй маанайда жакшынакай бар болушсун. Майрамдык салтанатка айыл аймагы тарабынан акча каражаты бөлүнгөн. Мында тамак аштардын сынагы өткөрүлүп, мыктылар аныкталды. Ал арада айылдын ардактуу аты уулу, мыкты фермер өңдүү номинациядагы сыйлыктар тапшырылды. Салтанат Сарыкеева, Жанара Сагындыкова, Нурдин Урманбетов, Ысык Көл жаңылыктарына Ак Суу районунан.